Şiirini bizlere seslendirecekler. Usup Bekova Aycan ve Borubayev Marlen geliyorlar. 9 Eylül Üniversitesi'nden. Hoş geldiniz. Эй, ты мне мешаешь. Кетип, Herkese iyi günler, kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Bugün burada bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Dil sadece kelimelerden ibaret değildir. Dil insanın geleceği, geçmişi ve halkın sevinci, suskunluğudur. Şimdi sizi Kırgızların, Kırgız şairlerinin sessiz derinliğine davet ediyoruz. Şimdi okuyacağımız şiirin ismi Ene Тил Кайрыктары. Bu şiir bize kendi dilimizde konuşmanın ne kadar derin, gururlu ve kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Dilimizi yaşattığımız sürece tarihimizi de, kültürümüzü ve geleceğimizi de yaşatmış oluyoruz. Kalpten gelen Kırgız şiirin sesini birlikte dinleyelim. Эй, Марсель, мен сени жан жемейм. Өмүр чиркин, өтпөй кантип турбасын. Көз сүзүлүп көргө кирет бир башың. Бала чакаң жоктоп сени ошондо, ата келет кыргыздарча ыйласын. Жан дүйнөмдү жаркыраткан, агарткан жалгыз гана кыргыз тилге сыйынам. Жашоо турмуш титиретип үшүтсө, жалынына ушул тилдин жылынам. Кыргыз тилде кызык кепти сүйлөшсөм, кыдырдарып жолум шыдыр ачылат. Күн өрттөнүп, таш куйкалап турса да, чаң коомганып, суусаганым басылат. Куу турмушуң кууратканда жүдөтүп, кыргыз тилим кол булгалап чакырат. Жашымды арчып, жаагым ылдый куюлган, жарпым жазып жардам берет батыраак. Эне тилим энекемде үйрүлүп, кут төгүлгөн дасторконун жайнатат. Куурап калган бутактарым гүлдөшүп, мөлтүрөгөн мөмөлөрүм жайнашат. Кыялданып бак аралап баратсам, куштар дагы кыргызча так сайрашат. Кыргыз көйнөк кийинишкен кыздардай жан жагымда кызгалдактар жайнашат. Кудуреттүү, кереметтүү, канаттуу кыргыз тилдей тил жок жарык дүйнөдө. Кудай мени кыргыз кылып жараткан, кыргыз тилин мүмкүн эмес сүйбөөгө. Кыргыз тилдин кудуретин карачы, кылымдарга кылчайып көр азыраак. Жаактуулар Манас айтып жатканда, жамгыр төгүп жиберчү экен шатырап. Улуу тилге жер асманда багынып, улуп бороон, уук кереге кычырап, кар жаачу экен таң калтырып жайында, коломтодо от күйчү экен чытырап. Билбейм башка кудуреттүү тилди мен. Кыргыз тилге ийик сыяк ийрилем. Жылуу, жумшак сөз сүйлөшүп кыргыздар жыланды да чыгарышкан ийнинен. Аталарым сөз сүйлөшүп олуттуу токтотушкан уруш чабыш согушту. Аксакалдар ак бата арнап сүйлөсө, баласыздар балалуу да болушчу. Айланайын кыргыз тилим күчүңдөн, акынсынам сен бардыгың үчүн мен. Аталарым айбарлуу сөз агытып, асманда учкан кушту жерге түшүргөн. Тил жок биздин тилибизге теңешчү, жүрөгүмдөй бул тил мага керектүү. Эй, Култегин, жан дүйнөңдө жашаган кудай тили кыргыз тили эмеспи? Кереметтүү, кудуреттүү, сыйкырдуу, укпаптырмын бөтөн дагы тил барын. 1000 жыл бою комуз чертип кыйкырып, кыргыз тилин келет даңктап ырдагым. Жаздай сулуу, жай түнүндөй жылдыздуу эне тилдей тил жок аалам койнунда. Көз сүзүлүп, көргө башым киргиче, кыргыз тилин сүйүү парзы мойнумда. Курсагынан түшкөндө эле энемдин сүт аркылуу эне тилин эмгемин. Ошондуктан ата тил деп атабай, эң жогору. Баалайм, эне, эмгегиң. Көз жашымды тилим үчүн сыгайын, көккө учуп, жерге конуп турайын. Көз сүзүлүп, көргө башым киргиче, кыргыз тилге жүрөгүмдү сунайын. Көз сүзүлүп, көргө башым киргиче, кыргыз тилге жүрөгүмдү сунайын. Evet, alkışlarımız Kırgızistan ekibimiz için de, çok teşekkür ediyoruz. Nefis bir dinletiydi. Sağ olun, var olun. Bir kez daha hoş geldiniz.